Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, достор! Көңүл буруңуздар, арзан баада Hyundai Solaris автоунаасы сатыкка коюлуп атат, достор. 750 000, анан чалып сүйлөшө бересиздер. Алгач баасын айтып коеюн, анан жылын айтып коеюн. Жылы 2017, 1.4, коробка автомат, достор. Машина боюнча бир сыйра менен обзор кылайын дагы, анан сиздерге документ жагыны, анан өзүнүн хозяининен жакшылап маалыматты алып берейин. Көрүп турганыңыздардай, машина ак түстө. Машина уже пробеги 290 000, достор. 2017, 1.4 объем. Так, ручкасында мынау эмеси түшүп калыптыр, скотч менен байлап койгон. Машинанын краскасы родной дейт, но алдыңкы бампер жасалган дейт, достор. Краскасыны мына жеринен да байкасаңыздар болот. Адаттагыдай эле мен мынтип красканы сыйрып көрөм, достор. Мынакей, краска родной. Ушул жери менден эстелик болсун сиздерге, краска родной. Комплектация боюнча 2017лер мындай эки алдыңкы айнек көтөргүчү бар, алдыңкы айнек, аркаңкы айнек көтөргүчү механический. Так, пробеги 290 236. Катализаторун көрөбүз. Катализатору жок экен, а катализаторго обманка коюлган болушу мүмкүн бир болсо. Так, өзүнүн штатный монитору. Андан сырткары бул жерде автомат коробка, подогрев передний сиденья бар, подогрев передний сиденья, подогрев руль жок, достор. Бул жерде алдыңкы айнек көтөргүчү, чехолдору дагы жакшы. Мынакей, чехолун көрүп турасыздар, подлокотниги бар. Эми мен сиздерге арткы багажы менен капот жагыны көрүп берейин. Капот жагын ачып коесуң, дос. Так, арт жагы боюнча, достор, мындай уже эмелери пайда боло баштаган. Мына, акырын жасатып алсаңыздар болот же айдап жүрө берсеңиздер дагы болот. 2017, бул закон ченемдүү көрүнүш десек болот, достор. Так, багаж жагы чечилген, багаж жагы чечилген, оң жак крылосу, заводской меткалар ордунда. Так, сол жак жагы краска болуптур. Сол жак жагы краска болгон, достор, ошон үчүн багаж чечилген. Так, көрдүңүздөр, аркаңкы бампери дагы алмашылган. Цветин байкадыңыздар, серебристый бампер турат. Дөңгөлөктөрү, кышкы дөңгөлөктөрү жакшы, мына, шиповный. Ал эми оң жак алдыңкы крылосу таза, чечилген эмес, мына, байкадыңыздарбы? Алдыңкы капот дагы чечилиптир, алдыңкы капот дагы чечилген. Так, бул жак, сол жак крыло дагы чечилген эмес, а жок, чечилиптир, сол жак крыло дагы чечилген. Анан мотор жагы боюнча өзүңүздөр көрүп тургандай, бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Мына ушундай, достор, баасы 750 000. Жайкы дөңгөлөгү барбы, дос? Жайкы дөңгөлөгү бар экен, сурап аласыздар. Документ жагын кандай кылыш керек? Ошол адам менен сурашып, сурашып, если келишип калса, ала берет, чыгарып кет десе. Каяктык балдардын атында машина? Өзгөнүк. Өзгөнүк туугандарынын атында. Ошол паркта иштейсиз өзүңүз? Ошондо иштейбиз, договорушунда. Договорушунда. Айына канча төлөйсүз лицензия путевойго? 1,5. 1,5. Эгер алган адам ошондой кылып эле, сиздей кылып эле. Турам. Кааласа, алып кетем. 1500 берип иштетсеңиздер болот, достор. Кошумча маалыматыңыз барбы? Эмнеге сатып атасыз? Үй алайын. Үй алайын деп атам. Каяктан, Бишкектенби, Оштонбу, Кара Суу? Жакшы. Мына ушундай, достор, 750 000, дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Учурда Сити Мобилде иштеп атыптыр досубуз. Иш кандай болуп атат, дос? А орто күнүнө канча чыгып атат, чындап айтыңчы? Төрт үч бар. Төрт үч бар, орто. Жакшы. Мына, достор, машинени өзүңүздөр келип дагы бир сыйра текшериңиздер. Историясында ДТП бар деди, алды жагынан сары менен белгиленген. Кошумча өзүңүздөр текшерип аласыздар. Мен сиздер менен коштошомун да. Сиздер менен мен, Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта туруңуздар.